Саламатсыңарбы! Адабият сабагыбыздын темасы: Түгөлбай Сыдыкбеков. Жаратылыш, жан жаныбарлар жөнүндө «Көк серек» аңгемесинен үзүндү болмокчу. Алгач, балдар, сабагыбыздын жүрүшүндө бир нече тапшырмаларды аткарабыз. Алар төмөндөгүчө: өмүр баянын окуп, аны айтып беребиз. Экинчи тапшырмабыз: аңгемени окуп, суроолоруна жооп беребиз. Мындан сырткары, «Көк серек чыгармасынын өзгөчөлүгү эмнеде?» деген суроонун айланасында ой жүгүртүп, оюбуз менен бөлүшөбүз. «Көк серек» аңгемеси жөнүндө китепте жок суроолорду түзүп, бири бириңер менен алмашып, балким, көз жазымда калып кеткен айрым бир фактылар же болбосо бир орчундуу жерлерди башкача көз караш менен көрүп, түшүнүп жатсаңар, ошону суроо кылып түзсөңөр болот. Мындан сырткары, сөз куржунду дагы жазганды унутпайбыз. Ал эми үйгө тапшырма: «Жаратылышта бөрүлөрдүн ролу» деген темада тил баян жазуу, аны фото отчет кылып жиберебиз, балдар. Анда эмесе ийгилик каалайм, саламатта калгыла.